Саламатсызбы, менин каналыма кош келипсиз. Эгерде бул каналда биринчи ирет болуп жатсаңыз, анда сөзсүз түрдө подписация кнопкасын басып, каналга катталганды унутпаңыз. Эң безинин кистасы, ичи суюктукка же чач сыяктуу таштандыга толгон, өлчөмү 1-2 мм'ден тартып, 10-12 см'ге чейин өсүүчү барсылдак. Бул оору менен жыныстык жашоодо жашагандар да, жашабагандар да оорушат. Көбүнчө төрөт курактагылар 23 жаштан 45 жаштагы аялдар арасында кездешет. Кистанын пайда болуу себептери кандай? Гормоналдык бузулуу, жыныстык жашоодо жашабаган 25-30 жаштагы кыздарда ооруп калышы мүмкүн. Анткени бул куракта гормоналдык бузулуулар орун алат. Этеккир эрте 11 жашка чейин же ага андан кийин келсе. Аборт жасатканда жасалма жол менен бойдон түшүргөндө, калкан сымал бездин иштөөсү бузулганда, жыныстык жактан жуккан жугуштуу оорулардан улам келип чыгышы мүмкүн. Кистанын кандай түрлөрү бар? Биринчи, фолликулярдуу киста. Негизи ар бир айда аял затынан бирден жумуртка клеткасы жетилип, фолликуладан чыгып турушу керек. Ал жогоруда айтылган себептердин биринен улам бөлүнүп чыкпай калганда, эн безинде топтоло берет да киста пайда кылат. Диаметри 5-6 см'ге чейин жетет. Сары денеченин барсылдагы көп кездешкен түрү. Жумуртка фолликуладан чыккандан кийин сары денече пайда болот. Алар чогулуп отуруп прогестерон бөлүп чыгат. Чогулган клеткалар акырындык менен сорулуп, жок болуп кетиши керек. Эгер алар жок болбой калса, фолликуланын ордуна барсылдак пайда болот. Диаметри 6-8 сантиметрден ашпайт. Экинчи, муциноздук киста. Ичине суу толгон бир нече кистадан турат, өзү багында дарылабаса, залалдуу шишикке айланышы толук мүмкүн. Үчүнчү, паравариалдык киста. Ачык түстөгү суюктук толгон тегерек же сүйрүү формадагы эн безинин үстүндө жайгашкан барсылдак. Көбүнчө 20-40 жаштагыларда болот. Төртүнчү, эндометриоиддүү киста. Кан аралаш көбүктүү киста. Мындай түрү пайда болгондо этеккирдин келүүсү оорутуу менен коштолуп, ич катуу ооруйт. Дарыланбаса тукумсуздукка алып келет. Кийинки геморрагиялык киста бул көбүнчө этеккир келген учурда пайда болуучу ичи уюган канга толгон киста. Кийинки дермоиддик киста өзүнүн курамына майларды, тырмак, чачтарды жана эмбриондук калдыктарды камтыйт. Кистанын кандай белгилери бар? Этеккирдин келүү циклы бузулат, айрымдардыкы 2-3, 7-8 айлап келбей калышы мүмкүн. Же этеккир тескерисинче өтө көп келип, аял алсырайт. Жатындан кан аралаш жагымсыз жыттагы суюктук агат. Заараны кармай албай калуу дагы мүмкүн. Жыныстык катнаш учурунда оорутууну жаратат. Киндиктин асты тартылышып ооруйт. Салмак кошулуп курсак чыгат. Жумуртка клеткасы өзү багында жетилип чыкпайт да, көпчүлүк кыз келиндер балалуу болуу мүмкүнчүлүгүнөн ажырашат. Жүрөк, баш айланат, кускусу келет, дене табы көтөрүлөт. Чоңоюп кеткен киста жарылып, кан агуу жаратып, башка органдарга зыянын тийгизип жана ич көңдөйү ириңдеп кетиши мүмкүн. Айрым түрлөрүн дарылабаса, ракка айланышы ыктымал. Ушул белгилердин бири же болбосо бир нечеси байкалса, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылышыңыз керек. Кистанын кантип дарыласа болот? Дары дармек менен дарылоо. Мында өзү багында кайрылган кыз келиндерди жетишпеген же ашыкча гормондордун өлчөмүн азайтып, же көбөйтүү менен дарылоого болот. Эгер турмушка чыкпаган кыз болсо, анда ал төрөгөндөн кийин гана дарылоо жүргүзүлөт. Айрым кистанын түрлөрү төрөттөн кийин өзүнөн өзү жок болуп кетет. Аборт жасаткандан, бойдон алдыруудан, калкан сымал безинин иштөөсүнөн, жыныстык жактан жуккан жугуштуу оорулардан улам пайда болгон кисталарды дарылоодо тиешелүү анализдер тапшырылып, ошонун негизинде гана дарылоо жүргүзүлөт. Ушул орунда дагы бир айта кетчү нерсе, бойго болтурбоочу таблеткалар жумуртка клеткаларын иштеп чыгуу менен кистанын пайда болуу жөндөмдүүлүгүн басаңдатат. Ошондой эле кистанын дагы бир дарылоо ыкмасы бул хирургиялык жол менен дарылоо. Бул ыкма киста өзү пайда болгон учурдан тартып 3 ай ичинде кетпесе жана көлөмү 10 сантиметрден ашкан учурда колдонулат. Мындай кисталар толук кырылып кесилип салынат. Эгер жакшы тазаланбаса же кийин кайра гормоналдык бузулууга кабылса, кайра өсүп кетүү коркунучу бар. Көбүнчө дермоиддүү, эндометриоиддүү жана муциноздук кисталар колдонулат. Ошондой эле кистаны элдик медицинада кайыңдын нуру, көк жаңгак, какымдын тамыры,
бака жалбырак сыяктуу дары чөптөрдүн тундурмасын ичүү, жатындын ичин жуу жана ар кандай тампондорду салуу менен дарылап келишет. Ошол жерде дагы бир айта кетчү нерсе, элдик медицина жолу менен дарылануу алдында сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылганыңыз жакшы. Видеону ылдыйна лайк басыңыз жана каналга подписация болуңуз.